Мына биз бүгүн Талас областынан Талас районунун Жонарык айылында турабыз. Бул Жонарык айылы менин кичинекейимден өскөн айыл. Мына ушул көчөлөрдө ойноп чоңойгонбуз. Азыр мына сиздер көрүп турган бул негизги эки чоң көчөдөн турат. Майда көчөлөр да бар, бирок бардыгына мына ушундай жолдор жабылган. Себеби сиздерге маалым болгондой эле биздин айылда дагы ушул дүйнөнү дүрбөлөңгө салып аткан коронавирус илдети чоң коркунучту жаратып жаткан учуру. Бирок ошондой кырдаалда биз дагы колубуздан келишинче айылга мындай бейтааныш адамдардын кирбөөсүнө жана ушул коронавирустун батылдан мындай жуктурбалуу коркунучунан сактануу максатында бүт жолдор мына ушундай жабылган. Биздин айылдын элинин ынтымагы, биримдигибиз Кудайга шүгүр, ага инилер акылдашып ушундай иш чаралар жүрүп жатат. Мен эмне демекчимин, ушундай аракеттер ар бир айылда болсун, ар бирибизде болсун. Мына биздин өкмөт башчылар дагы аябай бир чоң президентибиз баш болуп өтө сураныч менен үйдөн чыкпай олтурууну өтүнүч катары кайрылып атат. Достор, биз бул илдетти ушундай үйдөн чыкпай өзүбүздүн саламаттыгыбыз үчүн, эртеңки Кыргызстандын келечеги үчүн биз сөзсүз түрдө бул кылган аракетибиз ушу үйдөн чыкпай койгондугубуз чоң салым болуп эсептелет.